Кандайсыздар? Жаңы Трон деген сайтка кирип жатам. Бул сайтта VIP 0, VIP 0 бар экен, анан VIP 1 бар экен. Биз VIP 1ди 12 доллар салып сатып алдык. Азыр акча салууну да көрсөтөм. Азыр биринчи заданиясын аткарып көрсөтүп берейин. Акчасы чыгат бекен, көрүп алалы. Мына бул жерди басып, заданияны аткарып алам. Андан кийин withdrawты басып, акчаны чыгарууга коем. Минимальный акча чыгаруу 3 доллардан өйдө экен. Бул жерге USDT TRC20нын акчасын крипто кошелек же болбосо биржалардан алсаңыздар болот. Адрести Bybit биржасынан алып жатам, USDT TRC20нын адресин. Мына бул жерге 4 доллар деп жаздык. Бул жерге Bybitтен алып келген USDT TRC20нын адресин жаздык. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirmду басамын. Мына өзүңүздөр көргөндөй, успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP 0 тарифинде күнүнө 30 центтен иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 1 тарифинде 12 доллар салып, 4 доллардан иштесеңиздер болот экен. Мынакей, көрдүңүздөрбү, 10 күн, 10 күн VIP берилет экен. Бул жерде 13.05-айдан, мынакей, 23.05-айга чейин экен. Ошондо 12 доллар салып, 40 доллар иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки тариф деле 35 доллар экен, 35 доллар экен, күнүнө 10 доллар иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 3 тарифи 85 доллар, күнүнө 25 доллардан иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 4 тарифи 275 доллар, күнүнө 84 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 тарифи 765 доллар, күнүнө 240 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. Биз сатып алган тариф 12 доллар салып, 4 доллар иштеп чыгарууга койгонбуз. Азыр көрсөтөм. Мына, достор, 13.05-ай 2024-жыл, 22ден 24 мүнөт өткөндө 4 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, без комиссия 4 доллар биздин Bybit кошелекко, Bybit биржага келип түштү. 2024-жыл 05-ай, 13, 13ү 22ден 24 өткөндө түштү. Ошондо акча автоматически эле ошол эле убакта келип түштү ушул сайттан, достор. Анан акчаны кантип салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча салып алсаңыздар болот. Акча 1 мүнөттөн 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Анан акча түшкөндөн кийин сиздер үчүн VIP тарифтер ачылат. Кайсы VIP тарифти алсаңыздар, ошого жараша. Ошол, достор, ушундай жол менен да иштесеңиздер болот. Ал эми дагы кошумча Тиам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Көргөнүңүздөрдөй, биринчи линиядан 17%, экинчи линиядан 6, үчүнчү линиядан 3% түшөт. Аябай чоң проценттер менен рефералга төлөп берет экен. Анан негизи көп VIP тарифтеринде негизи 3 ай, 6 айга чейин созулат. Бул жерде 10 күнгө гана берет экен VIPти. Эгерде акча салбай эле иштейм десеңиздер, күнүнө 0,30 центтен акча иштесеңиздер болот. Акча без комиссия чыгат. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот, достор. Бирок албетте, акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Акча салууну сунуштабайм. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.